жаттыңыз, кандай эс алдыңыз? Бүгүн жакшы жаттым. Дем алыш азайды. Түнү кыйналган жоксуз, Жок, түндө кыйналбадым. Батыр эне Зияда Ормонова Сузак аймактык ооруканасынын жүрөк кан тамыр бөлүмүнө келип дарыланууда. Анын ден соолугу начарлап энтиге баштаганы байкалгандыктан дарыгерлерге кайрылган. 2 күн болду келгениме, жакшы кыздар, аябай жакшы. Дем алышым дагы, тамак ичишим бүгүн жакшы болуп калыптыр. Рахмат ушул доктурларга. Медсестралар дагы аябай жылуу мамиле кылат экен. Врачы дагы. Булар дарыдан мурда эле өздөрүнүн берген немеси менен, энергиясы менен эле биз жакшы болуп атабыз, жакшы мына. Аталган Сузак райондук аймактык ооруканасынын жүрөк кан тамыр бөлүмү 30 орундукка ылайыкташтырылган. Учурда райондун бардык булуң бурчунан бейтаптар келип дарыланууда. Основной жүрөк кан тамыр бөлүмүндө эми кислороддук концентраторлор жетиштүү, основной дефибриллятор деп коюп жүрөктүн жанагы оор критический состояниеда колдонуучу аппараттар бизде жетиштүү, оксигенаторлор, ошондой эле пульс оксиметрлер, тонометрлер, калган аппаратуралар эми бизде общий реанимация бизден бөлөк болгон үчүн калган бүт аппараттар ошол жерде жайгашкан. Эми фомс тарабынан бизге дары-дармектер жетиштүү эле убагында келип атат. Биз берген заявкалардын мүмкүн болушунча аракет кылып, дары-дармектерди жеткизип бергенге аракет кылып атышат. Сузак аймактык ооруканасы Жалал Абад облусундагы мамлекеттик милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду менен тыгыз иштешип келет. Оорукананын жандандыруу бөлүмү жалпы 7 орунга ылайыкталган. Аны менен бирге эле керектүү медициналык жабдуулар менен камсыздалган. Азыркы учурда жарандарыбызга толугу менен келген ооруларга бардык эмелер шарты менен камсыздап бере алабыз. Фомс биринчиден дары-дармектердин немесин толугу менен камсыздап да турат, камсыздап да келип жүрдү ушуга чейин. Аппаратуралар дагы фомс жактан дагы, өкмөт жактан дагы аппаратуралар дагы керектүүлөрү келип бардыгы камсыздалган да. Фомстан дагы и эмеден өкмөт жагынан дагы. Ал эми неврология бөлүмүндө Сузак районуна караштуу аймактардан жарандар келип дарыланышат. Ага мамлекет милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду тарабынан бөлүмгө өзгөчө колдоо көрсөтүп турарын белгилешет. Азыркы учурда неврология бөлүмү өзү негизи 25 оорулууга жайгашкан. Бирок ФТП Бегабад жабылганга байланыштуу бизге 2 койка кошулган. 27 болуп, ошо менен азыркы күндө ооруларды кабыл алып жатабыз. Бизде в основном пландуу түрдө оорулар кабыл алынат. Шашылыш түрдө реанимация бөлүмүбүз бар. Ошол жерге өтүп, ал жерден биз көзөмөлүбүз менен, консультациябыз менен, анан жакшы болгондон кийин, кичине состояние чыккандан кийин анан буякка которобуз. В основном ошо пландуу түрдө жатышат баары. Ал эми оорукананын жетекчисинин орун басарынын айтуусунда аймактык оорукананын ишмердүүлүгү өз нугунда уланып жатат. Себеби мамлекеттик медициналык камсыздандыруу фонду тарабынан дагы дары-дармек жана дарыгерлердин айлык акысы менен кошо кошумча төлөмдөр убагында берилип турарын кошумчалайт. Жалпысынан Сузак аймактык ооруканасында 9 бөлүм бар. 9 бөлүмүбүз бар. Аймактык оорукананын өзү 301 керебетке ылайыкташкан. Андан сырткары да 45 керебетке 2 жерде филиалыбыз бар. Бул бизден Карадарый айылында Чаңгырташ филиалыбыз и Орто Азия айылында дагы 25 койка даярдалган 2 филиалыбыз бар. Мамлекетте биринчилерден болуп, ушу Сузак районунан чыгып, биринчилерден болуп коронавирус менен күрөштү. Ушу биздин оорукананын дарыгерлери башташты. Анан жалпысынан өткөнкү жылы бизге 1028 бейтап жатып чыгып кетти ошо. Именно коронавирус, пневмония оорулары менен. Сузак аймактык ооруканасы райондун жарандарына сапаттуу медициналык жардам көрсөтүп келет. Алар оорукананын мындай алгылыктуу ишти аткаруусунда ар тараптуу жардам берип, колдоо көрсөткөндүгү үчүн Жалал Абад облусундагы милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондуна ыраазычылык билдирип келишет. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.